Бишкек эң кымбат шаарлардын бирине кирди да тизмесине. Эң чоң себеп ал жерде карасаңыз талдап ошол үйлөрдүн баасы, ижаранын баасы болуп жатат да. Ошол боюнча сизде министрликте бир анализ барбы? Эмне себептен Бишкекте үйлөр кымбат? Себеп эмнеде? Курулуш материалдар кымбатпы? Же уруксат алыш оор кымбатпы? Же коммуникациялар кымбатпы? Же жумушчулар эмнеге бизде өткөндө мисалы мен Астанага бардым эле, ал жерде 500-600 доллардан башталат экен да квадрат метр черновой. Бизде андай баалар бир 5-10 жыл мурун бар болчу да, азыр жок андай баалар. Эмне себептен биздики кымбат? Негизги бир себептери деп биз ойлойбуз, бул азыркы күнү ушул курулуш материалдарын бул жака алып келип куруу болгондо ошондо баалар көтөрүлүп жатат. Андан тышкары инфляцияны да эске алыш керек. Андан тышкары азыркы күнү Бишкек шаарында спрос көбөйгөнбү, бирок баасынын акыркы 1 жылдын ичинде былтыркыга салыштырмалуу баасы көтөрүлдү. Аны моюнга алыш керек.